кыргызстандыктар банкоматтан ақша шығарбай карта менен көбүрөөк төлөй баштаганы байкалды кварталдың кварталдын жыйынтыгы картаны колдонуу менен 5316 миллион транзакция жүргізіліп, жалпы суммасы 203 миллиард сомды түзгөн алардын ичинен жыйырма миллион операцияда 163,11 миллиард сом нақтылай шығарылған. жыйырма миллион операция сода тейлөө ишканаларында пост терминалдар арқылы жүргізіліп, отуз миллиард сомды түзгөн белгилей кетсек биринчи кварталдын жыйынтыгы боюнча карта менен кырк эки бүтүн ондон беш миллион транзакция жүргүзүлгөн анын жарымынан бир аз көбү накталай чыгарылган анда дагы пост терминалдардагы операцияларга караганда накталай акчанын суммасы жогору болгон